Мекендештер арбаңыздар. Таксист мекендештердин негизинде жумушу оор. Күнү түнү иштешет, ар кандай клиенттери туш болот. Ошондой бир мекендешибиз Урматбек деген жигит видео тартып калып, түрмөдөн аман калды. Ошо видеону азыр көрүп коюңуз, андан ары комментарий уланталы. Не надо. Я не хочу лишних проблем. Понимаете? Меня сейчас ДПСник остановится, он с вами разбираться не будет практически. Будет со мной разбираться. Нет, он со мной будет разбираться. Как только пассажирка поняла, что угрозы и оскорбления на водителя не действуют, придумала изощренную месть. Стала обвинять его в педофилии и звонить в полицию. Водителю повезло, он вовремя включил камеру. Физически даже вот так, ни левой, ни правой рукой, то есть это физически невозможно. Да? Вдоволь поскандалив, пассажирка решила, что пора бежать. Не стала дожидаться приезда полиции. Вызвала новую машину и уехала в неизвестном направлении. А после того, как водитель выложил видео в сеть, ему посыпались угрозы от ее родственников. Вот ты встретишь такой столб, чтобы тебя вообще даже не собирали по кусочкам. Я тебе это гарантирую. Сатаркулов не стал терпеть такое отношение, чтобы защитить себя от ложных обвинений, написал заявление в полицию. Разница между обычным и детским тарифом всего 100 рублей. Но, по словам водителей, многие взрослые осознанно экономят на безопасности маленьких пассажиров, не думая, что в случае происшествия на дороге они могут заплатить за поездку здоровьем и даже жизнью своего ребенка. Пострадавшие надеются, что в отношении Лины Немодовкис проведут проверку. По словам адвоката, за ложные обвинения в педофилии ей может грозить уголовная ответственность. Такие действия подпадают под признаки преступления, предусмотренного статьей 306 Уголовного кодекса Российской Федерации. Это заведомо ложный донос, то есть сообщение сведений о преступлении, которого не совершалось. И человек об этом достоверно знал, что такие действия не совершались. И мера наказания здесь, она колеблется от 2 лет лишения свободы. Мы попытались пообщаться с Линой Немодовкис, но дома ее не оказалось. На звонки журналистов она не отвечает. Не исключено, что в ближайшее время ей придется объясняться уже с сотрудниками полиции. Негизде ошо таксист мекендештер Урматбек абдан туура кылган, видеого тартып алып, жанагы көйгөйдү бир сыйра соцсеттерге таркатып, болбосо түрмөгө отуруп коюуга дагы толук ыктымал болчу. Себеп деген Россия Федерациясынан ошо полиция тиги Лидия деген аялдын сөзүнө ишенбек. Ошонун негизинде анан кийин эч кандай разбирательствосы жок болсо дагы мамлекет тарабынан адвокат бөлүнмөк. Ал адвокатта кандай карайт эле, ал да белгисиз өзүн өзү сактап калды. Ошон үчүн такси мекендер сак болгула, аман болгула, видеорегистратор менен жүрүңүздөр. Бирок ошентип өзүңөргө сак болуп, бирок Россиянын да мыйзамын чет элде жүргөндө, бүтүн жерде жүргөндөн кийин сактай жүргүлө. Сак саламат болуңуздар. Көп мекендештер такси жааматында иштейт, бирок ошол таксист мекендештер башка улуттардын таксопаркында иштейт. Кыргыздардын таксопаркы бар, Азия парк деген 1% алат. Эгерде диаспоранын атынан десеңиздер, 0% менен 10 күн иштесеңиздер болот. Пробный катары, андан ары улантып кете бересиздер. Озгопту, ОСАГО, путевой лист бүт документтерин бүтүрүп берет. Анан анча-мынча мекендештерге эмгек келишимин дагы бүтүрүп берет. Кайрыла бериңиздер, диаспоранын десеңиздер 0% менен иштеп көрүңүздөр, болгону 1% акчаны дайыма күн сайын чыгарып алып турса болот. Телефон номерлери мен астына жазып коем. Бишкекте дагы бар, Москвада дагы бар.